Түзөтүү мекемесинин номуру 9 аскер бөлүгүндө жоокер өз өмүрүнө кол салды. Бул тууралуу жаза аткаруу мамлекеттик кызматынын коомчулук менен байланыш бөлүмү билдирди. Окуя Баткен облусунун Жаңы Жер айылында 6 июнда болгон. 2000 жылы туулган жоокер Ош облусунан аскерге чакырылган деп айтылат билдирүүдө. Жоокер эмне үчүн мындай кадамга барганы белгисиз, азыркы тапта тергөө жүрүп жатат. Кыргызстандын Эсеп палатасы эмгек жана социалдык коргоо министрлигинен миллиондогон финансылык мыйзам бузууларды аныктады. Бул тууралуу ведомствонун маалымат кызматынан кабарлашты. Аудит учурунда 6,18 миллион сомдук мыйзам бузуу аныкталган. Ал эми ведомствонун маалымат кызматы жалпы жонунан бюджетке 353,18 миллион сом чыгым келтирилгенин билдирди. Ашыкча чыгымдар товар материалдык баалуулуктарга, бюджеттик мекемелерде каржылоого жана айлык маянага кеткен. Текшерүүнүн жыйынтыгында министрликке аныкталган мыйзам бузууларды жөнгө салуу тапшырмасы берилди. Аудиттин материалдары жогорку кеңешке, президенттин аппаратына, коопсуздук кеңешинин катчылыгына, өкмөткө жана финансы министрлигине жөнөтүлдү. Мени милициям мени коргойт деп айтылып келгени менен коомчулукта бул тармакка ишеним төмөндөп, ишмердүүлүгүнө сын пикир көп экендиги талашсыз. Муну мисалы катары Ички иштер министрлигинин ишине баам салган коомдук кеңеш да бүгүн жыйынга чогулуп, милиция кызматкерлеринин ишиндеги шалакылыгы узак убакыт бою бет ачылбай келе жаткан айрым иштерге токтолушту. Жыйында криминалдык милиция кызматынын ишмердүүлүгү боюнча билдирүү жасалып, аталган кызматтын кемчиликтери тууралуу коомдук кеңештин мүчөлөрү, жогорку кеңештин депутаттары өз пикирлерин ортого салышты. Бирок Ички иштер министринин орун басары Курсан Асанов иш болгон жерде сын болот, милициянын ишин жакшыртуу боюнча аракеттер тынымсыз болууда деген үмүттө жооп берип, айрым кемчиликтерди эске алып оңдошорун убадалады. Кыргызстан жай мезгилинде Өзбекстанга электр энергиясын сатууну улантат. Бул тууралуу электр станциялар ишканасынан кабарлашты. Маалыматка ылайык, аталган ишкана менен Өзбек энергия ишканасынын ортосундагы келишимдин негизинде электр энергиясынын экспорту 8 июндан тарта башталды. Август айына чейин 500 миллион киловатт-саат энергия сатылмакчы. 1 киловатт-саат электр энергиясынын баасы 2 цент деп аныкталган. Токтогул суу сактагычындагы суунун көлөмү коңшу өлкөгө электр жарыгын сатууга мүмкүнчүлүк берерин кыргыз энергетиктери билдирип жатат. Президент Сооронбай Жээнбеков Кытайга мамлекеттик сапарынын жүрүшүндө кытайлык жол курган компаниялардын өкүлдөрү менен жолукту. Бул тууралуу президенттин маалымат кызматына кабарлашты. Ага ылайык, жолугушууга Кытай темир жол куруу корпорациясы жана China Railway Group Co. Ltd. компаниясынын өкүлдөрү катышкан. Анда транспорт тармагындагы кызматташуу маселеси талкууланып, кытайлык компаниялар Кыргызстанда долбоорлорду ишке ашырууга кызыктарлыгын билдирген. Жол куруу тармагында Кыргызстанда бир нече кытайлык компания иш алып барат. Буга чейин Бишкек Ош, Бишкек Торугарт, Балыкчы Корумду жолу сыяктуу кан жолдорду курууну аталган өлкөнүн компаниялары ишке ашырган. Кыргызстанда чет элдиктер үчүн унаага бериле турган жаңы номерлердин үлгүсү киргизилди. Бул тууралуу өкмөттүн маалымат кызматы билдирди. Жаңы номерлер жеке жактарга жана юридикалык жактарга да каралган. Тиешелүү буйрукка премьер-министр Мухаммед Калый Абылгазиев кол койгон. Саамалык чет элдиктердин каттоо кызматын тез жана тоскоолдуксуз алууга шарт түзөт. Мындан тышкары жол коопсуздугу боюнча укук коргоо органдарынын көзөмөлүнө жардам берет деп айтылат маалыматта. Билдирүүдө аталган чечим Кыргызстандын аймагында транспорттук каражаттарды каттоонун, кайрадан каттоо жана каттоодон чыгаруунун бирдиктүү тартибин киргизүү, транспорттук каражатты пайдаланууга берүүнү иретке келтирүүгө багытталганы жазылган. Президент Сооронбай Жээнбеков Кытайга болгон мамлекеттик сапарынын жүрүшүндө 7 июнда Бээжинде Манас эпосу боюнча кытайлык артисттер койгон операны көрдү. Операдан кийин президент кытайлык артисттер тобун Кыргызстанга чакырды. Опера Манасчы Жусуп Мамайдын вариантынын негизинде коюлган, анын сценарийин Кытайдагы белгилүү сценарист Ван Сяолин даярдаган. Опера буга чейин Кытайда 9 жолу коюлуп, көрүүчүлөрдүн кызыгуусун жараткан. Кытай төрагасы Си Цзиньпин да Манас дүйнөдөгү эң чоң эпостордун катарында экенин белгилеген. Эске сала кетсек, Манас операсынын бет-ачары өткөн жылдын 30 сентябрында Бээжин шаарында болгон. Кыргызстандын тышкы иштер министрлиги маалымдагандай, операны коюуга Кытайдын мамлекеттик театрларынын 100 ашык артисттери катышкан. Ал эми даярдоо иштерине 2 жыл убакыт кеткен. Бул бүгүнкү опера бул Кытай элинин кыргыз элинин маданиятын сыйлагандын эң чоң бийик көрсөткүчү деп айткым келет. Кытай Республикасы төрагасы биз урматтап сыйлаган президентибиздин ошол киши элдерге, аз элдерге болгон саясат негизинде болуп жаткан көрүнүш деп эсептейм. Мен бүгүн ушу залда отуруп кыргыз мамлекетинин опера жана балет театрында турган деле болдум.
Бишкекте режиссер Геннадий Базаров тарткан туздуу талаа фильминин бет ачары болду. Тасма кыргыз эл жазуучусу, прозаик жана драматург Мурза Гапаровдун пьесасынын негизинде тартылган. Эмгек кыргыз телефильм студиясынын 50 жылдыгына арналат. Фильмде ар кайсыл кесиптин жана ар башка көз караштагы 7 адамдын тагдыры чагылдырылган. Эң негизги идеясы адамзат тагдыры анын бул жашоодогу миссиясына багытталган. Чыгармачыл топ таланттуу аткаруучулардын аракети менен көркөм тасма кызыктуу жана ишенимдүү чыкканын белгилешүүдө. Бул кинодо көрүүчү, ар бир көрүүчү деп айтылам, ар бир көрүүчү өзүнө өзүн таап алат да, ар бир каармандан десем болот, башка каармандардан өзүн көрө алат. Же болбосо өзүн кайсы бир таанышын, азыркы заманга туура келген кино да, бул кино мистикалык драма десек болот. Кыскасы, көрүүчү өзүн таап алат бул кинодо. Популярдуу мессенджерлердин биринде кыргызстандыктарды аркыл тапшырмаларды аткарууга чакырган тайпа пайда болду. Андагы эрежеге ылайык гипермаркет ичинде башынан ылдый сүт куюу же жүрүп бараткан троллейбустун үстүнө чыгуу өндүү тапшырмалардын аткарылышын тасмага да тартып алуу шарт. Тайпанын катышуучулары тапшырмаларды бүйүр кызыткан шартта аткарып, тасмасы сапаттуу болсо акчалай байгелер берилери убадаланган. Айрым тасмаларга караганда тапшырмалар Бишкек жана Ош шаарларында аткарылып жатканын байкоого болот. Психологтор бул топту былтыр көп баланын өмүрүн алган вирустук көк кит оюнуна салды. Менталдык арифметика боюнча Ысык Көлдө өткөн эл аралык жарышта кыргызстандык балдар интеллект борборунун окуучулары эң мыкты натыйжа көрсөтүштү. 1-3 июнь күндөрү Көл жээгинде менталдык арифметика боюнча экинчи эл аралык сынак болду. Ага Кыргызстан, Казакстан, Тажикстан жана Орусиядан келген 4 жаштан 16 жашка чейинки балдар катышты. Кыргызстандык катышуучулар экранга чыккан 3 орундуу сандарды эң көп дегенде 1, эң аз дегенде 0.12 секундада кошуп кемитишти. Таймашта 18 топто алтын, 30 күмүш жана 48 коло медаль ойнотулду. Жалпы командалык эсепте Бишкектеги интеллект борборунун балдары биринчи орунду ээледи. Казакстандан келген Летс жана Акминар тобу экинчи орунду алышты. Үчүнчү орунга да казакстандык топ менен кыргызстандык Звездочки борборунун балдары ээ болушту. Борбор калаада эмгектеген ымыркайлардын жарышы өтөт, бул тууралуу уюштуруучулар маалымдады. Билдирүүгө таянсак, иш-чара 16 июнь күнү соода борборлордун биринде 15:00 башталат. Мелдешке бутубасы элек 7 айдан 9 айга чейинки бөбөктөр катышат. Алар 3 мүнөттүн ичинде ар бир бөлүмгө сызыктан 10 метр аралыкты жөрмөлөп өтүшү керек. Наристеси маарага биринчи келиш үчүн ата-энелер ар түрдүү ыкманы колдонсо болот деп жазылат маалыматта. Эңгүлүк ымыркайлар баалуу белектер менен сыйланат. 9-10 июнь күндөрү түнкүсүн тоо тектеринде жана тоолуу райондордо өткүн өтүп, бийик тоолуу аймактарда кар жаайт. Ал эми өрөөндөрдө жаан-чачын болбойт, бул тууралуу Кыргыз гидрометтен кабарлашты. Ага ылайык, күндүз мезгил-мезгили менен өткүн өтүп, күн күркүрөйт. Батыштан соккон шамалдын ылдамдыгы секундасына 4-9 метрден кээ бир райондордо 15-20 метрге чейин жетиши мүмкүн. 9 июнда Чүй Талас облустарында түндө 10-18 градус жылуу, күндүз 27-32 градуска чейин ысыйт. Ош, Жалал Абад жана Баткен облустарында түндө 13-18 градус жылуу болуп, күндүн табы 27-32 градуска чейин көтөрүлөт. Ысык Көл менен Нарын облустарында 10-15 градус жылуу болсо, күндүз 19-24 градуска чейин жылыйт. 10 июнда Чүй менен Талас облустарында түндө 13-18 градус жылуу болуп, күндүз күндүн табы 27-32 градуска чейин жогорулайт. Ош, Жалал Абад, Баткен облустарында дагы түндө 13-18 градус жылыса, күндүз 32 градуска чейин ысык болот. Ысык Көл менен Нарын облусунда түндө 8-13 градус жылыса, күндүз 24 градуска чейин жогорулайт. Ал эми Бишкек менен Ош шаарында дем алыш күндөрү түндө 16-18 градус жылуу болуп, күндүз 31 градуска чейин ысыйт. Аба ырайынын демөөрчүсү Памир Булак Суусу. Ава ырайынын демөөрчүсү Памир Булак Суусу.